Барбоңуздар, урматтуу замандаштар, ЛТР телеканалы өз эфирин түз эфирде баштап жаткан кези Ахматбек Сүйүнбаев стадиону Ош шаары Алай Ош командасы АФК кубогунун алкагында учурда өз талаасында Түркменстандык Ахал командасын кабыл жаткан кези. Бул беттеш чындыгында өтө маанилүү, тагыраагы Алай үчүн өзгөчө бир мааниге ээ десек да болот. Анткени эгер сиздер ошо кыргыз футболун жакшы талда биле турган болсоңуздар, буга чейин Алай жана Ахал командалары 4 жолу кес келип 4 беттеште тең жеңилүү засын тарткан. Андыктан биздин командага чындыгында өзгөчө бир маанилүү орчундуу учур кес келип жаткан кези. Эмне дейбиз? Бүгүнкү беттеш чындыгында өзгөчө бир кызыктуу ирмемдерди тартууларын биз чындыгында 100% деңгээлде билебиз. Андыктан келиңиздер, урматтуу телекөрүүчүлөр, ЛТР телеканалы менен биргеликте жана ошол эле кезде параллелдүү түрдө ЛТР телеканалынын эфир аркылуу YouTube каналында, Кыргыз спорт телеканалында сиздер көп болуп жаткан кезиңиздер. Кызматыңыздарда бүгүнкү эфирде мен Адлет Темирланов. Доброго времени суток, уважаемые телезрители! Мы приветствуем вас на главном стадионе Ошской столицы, южной столицы, правде говоря. На данном стадионе имени Ахматбека Сүйүнбаева Ошский Алай принимает в рамках Кубка АФК групповой стадии туркменстанский Ахал. Да, команды очень разительно отличаются, но тем не менее друг с другом очень даже хорошо знакомы. И поэтому хочется сказать, сегодняшняя игра, конечно же, нам подарит отличные эмоции, хорошую игру и, конечно же, красивый футбол. Так что, уважаемые телезрители, призываю вас присоединиться к нам и лицезреть данный матч. Чындыгында бүгүнкү беттеш өзгөчө оор өтөрүндө айта турсак ашыкча болбойт. Анткени буга чейин мен айткандай эле 4 беттештен Алай командасы Ахал командасына жеңилип калган, бирок ошентсе дагы акыркы беттеш татыктуу түрдө өткөн. Эгерде өткөн жылы ошо АФК кубогунун алкагында өткөн беттештер тууралуу айта турган болсок, 2018 жылы Алай командасы конокто 5-0 эсебинде жеңиле турган болсо, дал ушул стадиондо 1 жыл мурун Алай Ахалга 2-3 эсебинде жеңилип калган. Бирок эми мунун баардыгы тарых, мунун баардыгы статистика бүгүнкү беттешке түздөн түз эч кандай бир таасир этпейт десек болот. Андыктан биз бүгүн өзгөчө бир ишеним менен биздин команда чындыгында чоң ийгиликке жетет деп ишенип турган кезибиз. Андыктан келиңиздер, урматтуу телекөрүүчүлөр, ЛТР телеканалы аркылуу биз ушул өз командабызды колдоп сүрөп туралы. Келиңиздер, урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул командалардын курамдарына да кез келип жетти. Сиздерди тааныштырып өтөйүн. Талай элери Алай командасы. Биринчи катар санда дарбазада тажикстандык голкипер легионер Махамов Абдуазиз, 5-нчи катар санда коргоочу Атамурзаев Нурсултан, 7-нчи катар санда жарым коргоочу Адилжон Абдурахманов, улуттук курама командасына далай чакырылган оюнчу, таланттуу оюнчу, 9-нчу легионер Афганстандын жаштар курама командасынын капитаны Амуридин Шарифи, 10-нчу Джоэл Коджо, мыкты форвард, топ лиганы өткөнкү сезондогу 2018 жылкы сезондогу мыкты бомбардир 26 гол менен, 11-нчи Тимур Талипов тууралуу да токтоло кетишибиз керек. Быйылкы сезон дебюттук сезон Алай командасында оюн жүргүзүп жатат бул оюнчу. Анткени бул оюнчу ушу жайкы трансфердик компанияда Алай командасына Өзбекстандан кошулган, өзү Өзбекстандын жараны болот, Пахтакор академиясынын оюнчусу. Андан соң 14-чү катар санында Умаров Акрамжон Умаров, бул дагы биздин белгилүү болгон улуттук курама командасынын катарына бир нече оюн көрсөткөн жакшы оюнчу. 19-чу Мансуров Шахмурот Мансуровду биз жакшы билебиз, топ лиганын оюн алкагында кандай оюн жүргүзгөнүн. Андан соң дагы бир форвард 29-чу Давлетжан Баратов, өткөн сезондо ошо Алай командасына, Абдышата командасына өткөн, быйылкы сезонду мына толук түрдө топ лигада дал ошо Алай командасына өткөзөт. 30-чу дагы бир Абдышатанын мурдак оюнчусу бул Элдияр Сардарбеков жана 31-чи коргончу Санжар Шаршеев, башкы машыктыруучусу Нимат Кошоков. Мына ушундай кураммен учурда биздин сарылар учурда өз аракетин көрүп жаткан кези, ал эми болсо кезекте Ахал командасынын курамы батыраак сиздерди тааныштырып өтөйүн. Биринчи катар санда голкипер Батыр Бабаев, 3-нчү Аширов Гурбангалы, 5-нчи Союнов Шухрат, 7-нчи Оразалиев Давран, 10-нчу Абылов Гуланыч, 11-нчи Дурдиев Дидар, 17-нчи Тагаев Эльман, 21-нчи Ильясов Везигерди, 26-нчи Ходжовов
хош келди 28-чи Башимов Абды жана 30-чу Мырза Бекназаров. Ал эми болсо Ахал командасынын башкы машыктыруучусу Равшен Мередов. Бул адисти биз жакшы билебиз, өткөн сезондо да келген. Чындыгында Түркмөнстандык Ахал командасы ушу быйылкы сезондо жакшы оюн көрсөтүп жатат, стабилдүүлүк менен оюн жүргүзүп жатат десек болот. Анткени ошо Түркмөнстандын сезондун жыйынтыгында Ахал командасы 3-чү орунду ээлеген, алай болсо 2-чи орунду ээлеп күмүш байгеге болгон биз жакшы билебиз. Негизи эгерде бүгүнкү беттеш тууралуу айта турган болсок, номиналдуу түрдө фаворит катары конокторду бааласак болот, бирок ошол эле кезде кыргызда бир жакшы сөз бар эмеспи, күч ээсин тааныбайт, баардыгын оюн көрсөтөт. Андыктан алай командасы өз саласына, өз көрөрмандардын алдында кандай ишендүү оюн көрсөтөрүн биз жакшы билебиз. Андыктан бүгүнкү беттеш ушу жалпы алай командасынын көрөрмандарына жакшы бир жаңылык тартуулайт деген ишеним менен биз оюнду улантмакчыбыз. Ну что ж, матч начался, в принципе, довольно-таки очень сумбурно, очень скомканно, но, тем не менее, игра идет на равных. Ну, по крайней мере, по начальному отрезку, и пока что по большей части мячом владеют наши игроки. Ну что ж, алайцы с мячом, пока что Адилжон Абдрахманов выходит на прессинг, неплохой отбор, борьба за мяч и нарушение правил. Первое нарушение правил в сегодняшнем матче, и вступил в свою, так сказать, работу Омар Мубарак Марзаула Аль-Каби. Это главный арбитр из Омана. Ему в этом помогает, кстати, Рашад Башид Сайд Аль-Хакман и Хамед Талиб Сальфа Аль-Шафри. Судейская бригада из Омана. И теперь ждем свистка Омара Мубарака, которая повисит о начале штрафной площади. У мяча игрок под 11 номером Тимур Талипов, новичок алайской команды, воспитанник узбекистанского Пахтакора. Итак, будет навес, есть навес. Так, немножко недопоняли, немножко сильно, но тем не менее задел есть, как говорится. Ну, довольно неплохо, довольно очень грамотно. На встречных курсах действует команда, в частности, Алой очень неплохо прессингуют. Ну, будем надеяться, такая ситуация будет продолжаться. С мячом голкипер туркменистанской команды Батыр Бабаев. Ждем. Так, вводит мяч Бабаев. Борьба на втором этаже. Алай с мячом. Джоэл Коджо. Одна из главных ведущих атакующих сил Ошской команды. Ранее я говорил, что Джоэл Коджа по итогам прошлого сезона топ-лиги стал лучшим бомбардиром с 26 голами. И, конечно же, он является одним из остро атакующих игроков, которые постоянно что-нибудь придумывают. Так что будем надеяться, что в сегодняшней игре Джоэл Коджа поможет своему коллективу. И хочется немножко поразмыслить на тему тактических схем команд. С составом команд мы ознакомились. Если говорить о тактической схеме, то Ошская команда сегодня играет по тактической схеме 3-5-2. Это 3 защитника, 3 полузащитника, плеймейкера, 2 латераля на флангах и 2 нападающих. Ну, честно говоря, тактическая схема не новая, она очень популярна в последнее время. Если говорить точно, с 2016 года в мировой футбольной практике данная тактическая схема с выдвинутыми крайними защитниками, она очень популярна. Что говорить, буквально недавно зимой на Кубке АФК наша сборная тоже играла по такой схеме. Ну, там, конечно, были изменения именно в центральной части, но, тем не менее, мы хорошо знаем, как Бекжан Сагымбаев и Кайрат Джергалбекулу играли на позициях латерали. Ну, будем надеяться, что тренерский штаб Алая выбрал именно данную тактику, данный план игры, именно учитывая, что все-таки на флангах есть хорошие игроки, скоростные, которые могут закрывать всю бровку, потому что при такой позиции на фланговых игроков очень много работы дается, потому что они должны непрерывно все 90 минут закрывать всю бровку. И в то же время и в защите отыгрывать, и подключаться к атакам, разгонять фланги, расширять позиции. Поэтому, конечно же, будем надеяться, у защитников сегодня все получится. Итак, навес штрафную площадь и первый удар. Ну, удар смазанный, честно говоря, не опасный, но, тем не менее, Ахал уже пристреливается. И довольно-таки интересно получается, как дали-то пробить уже на дебюте матча противникам, малайцам. Ну, бывает эта игра. И
команды еще как бы в одну колею, как бы сказать, не вошли, как бы все не устаканилось, как говорится. Будем ждать уже более отчетливых и спланированных действий. Итак, с мячом Алай, вынос мяча, и здесь Джоэл Коджа на всех парах бежит. Прессинг, вынос мяча. Безадресная, конечно, передача. И мяч срезается, ошибочка у центрального защитника, но тем не менее мяч сохранили. Тимур Талипов. Так, на Коджо, Коджа с мячом. Навес на полуфланг в центр. Неплохо, в принципе, навесил, но вот немножко скорости не хватило игроку по 30 номерам Ильярусу Сардарбеку. Но, тем не менее, мяч сохранили. Вторая волна атаки в исполнении Орской команды. Так, Алайца с мячом. Очень плотный прессинг. Сразу 3 игрока его закрывали, но, тем не менее, сумел здесь он сохранить мяч. Неплохо обыгрывается с крайним защитником. Так, Сардарбеков обратно отдает назад. Слишком высокая плотность игроков на левом фланге и нарушение правил. Ну что ж, стандартное положение довольно-таки, в принципе, опасно. Для Ахала, в принципе, можно создать из этого момента что-нибудь важное, что-нибудь нужное. Главное, чтобы исполнение и удача как бы не помешало. Ну что ж, ждем свистка Омара Мубарака. Стандарт Хавал. Биринчи таймдын алгачкы мүнөттөрүндө экинчи стандарт Хавал Алай командасынын аткаруусуна андыктан келиңиздер. Күтүп туралы кандай жагдай жаралат болду экен? Жакшы бир мүмкүнчүлүк чындыгында биз билебиз. Экинчи кабатта Алай командасы кандай деңгээлде оюн жүргүзөрүн, андыктан жакшы мүмкүнчүлүк бар. Айпайынча сөзсүз түрдө экинчи кабатка топ жүктөлөт. Эми экинчи кабатта ойногон оюнчулардын аракетине көз каранды болот. Жакшы, баракелди. 9-катар сандагы Алай командасынын оюнчусу жарым коргоочу Амуридин Шарифи, Оганстандык легионер өз аракетин көргөн. Эми бысмылда дегенде соккулар башталды. Акырындан Алай командасы өз оюн таап, өзүнүн оюнун сүрөтүн көрсөтүп дегендей, өзүнүн багытын да өздөштүрүп жаткан кези, эми болсо бурчтан чыгарып берүү. Корнер бизде. Омар Мубарактын шкырыгы. Жок, кайра түшүндүрүү иштери. Топто болсо Тимур Талипов. Тимур Талипов команда кошулары менен штаттык стандарт кабалдарды аткаруучу катары оюн жүрүп жатканын байкасак болот. Тимур Талипов көтөрүлгөн топ, экинчи кабатта болгон күрөш. Бабаев топто алыстатты, экинчи сокку. Адилжон Абдрахманов. Баракелде, жакшы, жаман эмес, шашып калды. Топ бутунан кесилип тайып кеткенде байкасак болот. Бирок ошол эле кезде экинчи сокку, экинчи чабуул чындыгында ийгилик алып келмек, эгерде таамайраак сокку болгондо. Бирок ошентсе дагы жаман эмес. Бул оюндун гана башталышы, андыктан Алай командасынан мындан дагы курч чабуулдарды күтөбүз. Түркмөнстандык команда дагы эки флангдагы, эки канаттагы өзүнүн коргоочуларын дагы алдыга чыгарган, латераль позициясына чыгарып оюн жүрүшүп жатканда байкасак болот. Чындыгында кызыктырат. Негизи бүгүнкү беттешти Ахал командасы 3-3-3, тагыраак 4-3-3 тактикалык түзүш менен баштап жаткан. Бул 4 коргоочу, 3 жарым коргоочу, 2 вингер жана 1 чабуулчу. Андыктан ушундай трансформация болуп кеткенде байкасак болот. 3 коргоочуга өткөндүгүн. Эми бул оюндун жүрүшү менен негизи тактикалык схемалар, пландар өзгөрүлө берет футболдо, андыктан күтөбүз. Ушул өзгөрүүлөр түркмөнстандык командага ийгилик алып келеби? Бул албетте чоң суроо. Стандарт Кабал топто Ахал командасы түркмөнстандык газчылар десек да туура болот. Бул команданы азырынча өз аракетин көрүп жаткан кези, эми алысыраак чындыгында аралык өтө алыс. Дарбазага чейин, андыктан кыска пас аркылуу кирин аракеттенүүдө экинчи кабатка көтөрүлгөн топ, сокку болобу? Мубарак. Омар Мубарак өз ишкырын жаңыртты. Албетте бул жакта оюн эрежеси бузулган. Адилжон Абдрахмановго каршы оюн эрежеси бузулду. Эми болсо Абдуазиз Макхамов топту да ошол стандарт кабалдан оюнга кошот. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетейин. Ошо Ахматбек Сүйүнбаев стадионунда болуп жаткан түз эфирдин трансляциянын демөөрчүсү Нитро сода маркасы. Нитро бул энергия жана күч кубат. Ошол кезде эсиңиздерге сала кетейин, сиздер ушу ЛТР телеканалында түз эфирде бул беттешке күбө болуп жатасыздар. Мындан аркылуу дагы ушу ЛТР телеканалы ушу АФК кубогунун алкагындагы беттештерди түз эфирде көрсөтөрү
тууралуу дагы маалымат келип түштү. Андыктан чамдаңыздар, мындан ары да буйрса ЛТР телеканалы аркылуу сиздер ушул сапаттуу кызыктуу футболго болосуздар. Алай чабуулда учурда биринчи өзгөчө бир көз келинерлик жакшы бир мүмкүнчүлүк эле, бирок бул мүмкүнчүлүктөн да кол жуушту. Бирок ошентсе дагы жакшы кыска пас аркылуу кирип кеткен, сол канат аркылуу эми дагы бир катачылык менен пайдаланышты. Эми ушу айпанча топту жүктөй алабы? Амурдин Шарифи топ менен атайын туура чечим Амурдин Шарифи ушу каршылаштын аркылуу дагы өз командасына буштан чыгарып берүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болдурганда биз жакшы байкай алдык. Эми болсо ушу экинчи кабаттан Алай командасы өз бактысын издесе туура болот. Ошол эле кезде урматтуу телөөчүлөр, эсиңиздерге сала кетейин, сиздер ушу ЛТР телеканалынан сырткары ушу Кыргыз спорттуу телеканалынын YouTube баракчасында сиздер күбө болуп жатасыздар. Көтөрүлгөн топ, соккуга мүмкүнчүлүк жеткен жок. Жакшы эле Акрамжон Умаров аракеттенди эле, бирок ошол эле кезде топ ушу башын сылап эле өткөнүн да байкадык. Биз жакшы сылап эле өтүп кетти. Эгерде таамайраак болгондо соккун албетте кооптолмок. Тимур Талипов кыска пас аркылуу кайрадан Талипов жүктөшү керек, эртерээк. Ылдамыраак. Топту чыгарыш керек эле болчу. Чыгарып берген топ, Жоэл Коджо! Чыгарып берген топ жана Бабаев өз ордунда. Эмне дейбиз? Сокку жакшы болгон жок, кубаттуу болгон жок жана ошол эле кезде ыңгайлуу да болгон жок. Бирок ошентсе дагы экинчи чабуул, көтөрүлгөн топ! Ай! Баракелди, дагы бир сокку! Эмне дейбиз, урматтуу телекөрүүчүлөр? Мына Алай командасы өз оюнун таап учурда жакшы бир ийгиликке жетишип атат. Эмне дейбиз? Жакшы, баракелди. Ушундайынан жазбаса албетте Алай командасы сөз түрдө бүгүнкү беттеште ийгиликке жетет. Мына ушундай чоң сөздөр менен, эпитеттер менен биздин команданы мактагым келип жатат, бирок мактачуу оюнду эле көрсөтүп атат чындыгында. Эмне дейбиз? Ахал командасы азырынча өз дарбазасынан жарым бөлүгүн чалбай жаткан кезде өтө курч мүнөздөгү кысымга туш келип жатат түркмөнстандык команда. Ошондон улам дагы Алай чындыгында жакшы бир көрүнүштөргө ээ болуп жатат. Анткени биз билебиз, футболдо кысым канчалык курч жана агрессивдүү болсо ошончолук каршылаштардын тарабынан катачылык алып келет. Дал ушундай катачылыкты азыр да байкасак болот, бирок мына Тилекке каршы оюн эрежеси бузулганын Омар Мубарак белгилеп, учурда стандарт кабал. Суюновго каршы оюн эрежеси бузулду деп белгиленип жатат. Суюнов Шохрат, түркмөнстандык оюнчу. Эң кызыктуусу, эгерде келиңиздер ушу түркмөнстандык тууралуу оюнчулар тууралуу дагы сөз кылалы. Негизи Түркмөнстан бул ушу Борбор Азиядагы өзгөчөлөнгөн оюнчу, өзгөчөлөн десек болот футбол жаатында. Анткени түркмөнстандык ушу клубтарда легионерлерди чындыгында мен көрө элекмин. Негизи легионерлер аз, көпчүлүк учурда ушул бардык түркмөнстандык клубтарда жергиликтүү оюнчулар оюн жүргүзүшөт. Буга дагы көз каранды болгон. Бул албетте ушу Түркмөнстандагы өзгөчө бир спецификалык саясий кырдаал жана нюанстар десек да болот. Бирок негизи түркмөнстандык оюнчулар бир чети, бир жагынан ушу көбүрөөк оюн практикасына ээ болушат, жергиликтүү оюнчулар. Эми түркмөнстандык оюнчулар бизге жакшы эле тааныш десек болот Кыргызстандан. Анткени өткөн сезондо топ лигада 3 оюнчу Түркмөнстандан биздин клубтарда оюн жүргүзгөн. Булар Тамуркин Илья, Ата Гилдиев жана ошол эле кезде Сердар Али Атаев. Андыктан түркмөнстандык футбол бизге жакшы эле белгилүү десек болот. Алайдын кезектеги дагы бир чабуул аракети, бирок ушу Амурдин Шарифиге багытталган, борбор бөлүктөн багытталган топ чындыгында өтө кубаттуу болуп калды жана Амурдин Шарифи бул топко жете албай калганын байкай алдык. Топту Ахал командасынын голкипери Батыр Бабаев. Бик багытталган топ, экинчи кабатта күрөш. Азырынча топ менен Түркмөнстандык Ахал командасы. Кезекте Ахал командасынын чабуул аракети, оюн эрежеси бузулдубу? Жок, менимче болгон жок. Ооба, дал ушундай ышкырыкты да уккан жокпуз. Андыктан азыр Абдуазиз Макамов кайрадан өз дарбазасынан топту оюнга кошот. Эгерде
ушул статистикада көз чаптыра турган болсок, быйылкы сезондо чындыгында Алай командасы дагы, ошол эле Ахал командасы дагы өзгөчө бир жакшы даярдык иштерин көрдү десек болот. Ахал командасы Түркмөнстандан эле түз эле Орусия аркылуу ошо Кыргызстанга келди. Ушу ал жакта окуу машыгуу процессин өткөзүшкөн. Ал эми болсо 10-январдан баштап Алай командасы дал ушул Ош шаарында Ахматбек Сүйүнбаев стадионунда даярдык иштерин көргөн. Андан сырткары дагы белгилүү болгондой, Алай командасы ушу АФК кубогун алгандан кийин дагы, беттештерден кийин дагы топ лига сезонуна дагы, жаңы сезонуна даярдык иштерин көрөт. Андыктан быйылкы сезондо бул эки командада тең амбициялар өтө күчтүү десек болот. Эң башкы ушу суроо бар, бул амбициялар бул командаларды кандай жыйынтыкка алып келет? Андыктан ушу Алай командасы быйылкы сезондо топ лигада жана ошол эле кезде АФК кубогунда дагы кандай жыйынтыктар көрсөттү дегенде суроо бар. Эми өткөн сезондо биз жакшы эле билебиз кандай орчундуу күрөштүн жыйынтыгында Алай командасы чемпиондуктан колжуган, а бирок быйылкы сезондо бул команда өзгөрүүлөр көп, ошол эле көптөгөн оюнчулар кетти. Мисалы ошол эле Ильяс Алимов, ошол эле Веревкин, ошол эле жарым бөлүктө дагы бир нече керектүү оюнчулар жок, бирок ошентсе дагы жаш оюнчулар дагы жакшы мүмкүнчүлүккө болуп жатат оюн практикасын алганга. Андыктан Алай командасы азыр жаңылануу процессинде десек да туура болот. Ошол эле кезде унутпашыбыз керек, Алайдан сырткары дагы АФК кубогунда бирок тайпалык турдан Дордой, бишкектик Дордой оюн жүргүзөт. Дордой дагы быйылкы сезондо чоң бир амбицияларды коюп жатат. Тагыраак ушу АФК кубогуна ушу тайпадан чыгуу эмес, финалга чейин, финалдык баскычка чейин чыгуу сыяктуу максаттар коюп учурда ачык айкын айтылып келип жатат. Андыктан биз албетте быйылкы АФК кубогун алганда беттештердеги сезондо албетте биздин кыргызстандык клубтарга ийгилик каалайбыз. Экинчи кабатта учурда кыска пас аркылуу оюн жүргүзгөн Ахал топту алсата алды. Борбор бөлүккө чыгарылган топ. Жоэл Коджо жакшы эле жулунуп аракет кылды эле, бирок жете алган жок. Бул топко жете алган жок. Батыр Бабаевда бүгүнкү беттеште азыркы учурда жумуш көп, өтө эле көп. Ооба. Негизи көп боло эле турганы бизге жакшы. Бийик көтөрүлгөн топ. Жоэл Коджо оюн эрежеси бузулду. Дал ушундай чечим менен ышкырык жаңырды. Омар Мубарактын эми болсо стандарттык абалдан Ахал оюнду кайрадан кошот. Ну что ж, игра, в принципе, проходит на встречных курсах, и довольно-таки острая борьба наблюдается на поле, но, тем не менее, с небольшим, конечно, преимуществом, более уверенно, конечно, выглядит наша команда. Конечно, алайцы атакуют острее, атакуют очень грамотно, выверенно, я бы сказал, и, возможно, уже на стадионе, как подсказывает мое чутье, уже витает запашок, я бы сказал, гола. Как бы не сглазить. Тьфу-тьфу-тьфу. Аут. А я напомню, пользуясь паузой, напомню, уважаемые телезрители, что параллельно, помимо телеканала ЛТР, идет трансляция на YouTube-канале Кыргызспорт ТВ, а также на странице, на официальной странице телеканала ЛТР в Фейсбуке. Так что, уважаемые телезрители, просим вас лицезреть этот матч на социальных страничках телеканала ЛТР. Стандартное положение довольно опасно, кстати, у ворот ошской команды. Есть навес, штрафную площадь, но неплохо. Тимур Талипов здесь, конечно, решил подстраховать и выбил мяч, но, к сожалению, не в ту сторону. Угловой, первый угловой в исполнении туркменистанской команды, и теперь нужно быть очень осторожным. По ампометрическим данным, туркменистанская команда ничем не уступает нашей команде, поэтому и на втором этаже они тоже могут сыграть более чем уверенно, поэтому нужно очень хорошо опекать. Так, ждем навеса. Есть навес, штрафную площадь! Есть удар, но блокируют! Ай-яй-яй-яй! Как так-то? Закрывать надо такие моменты. Только что я говорил о том, что нужно с предельной осторожностью следить, блокировать, но вот на добивании очень неплохо сыграли игроки туркменистанской команды и открывают счет в этом матче, к сожалению. Но это всего лишь начало матча. Не грустите, уважаемые болельщики. Это всего лишь начало матча. Еще очень много времени. Ну что ж, автором гола стал
игрок под 28 номером Башимов Абды. На добивании очень неплохо сыграл. Честно говоря, там ошибка была центральных защитников Алая. Дали возможность пробить. Там сразу два игрока Ахала находились в штрафной площади. И один из них, Башимов Абды, сумел на добивании сыграть очень уверенно и открыл счет матча. Ну ничего. Бывает, есть еще время отыграться, да и вообще выиграть этот матч. Так что спокойно ждем. Но, тем не менее, стоит ради справедливости отметить, что туркменистанская команда, в отличие от ошской команды, честно говоря, имела только одну возможность, одно стандартное положение и смогла сразу же с уверенностью его реализовать. Это говорит, опять же, о том, что есть недочеты, конечно, в обороне, есть, конечно, брешь. Над этим нужно подумать уже тренерскому штабу ошской команды, после игры проанализировать, сделать выводы. Потому что, пропускать со стандарта, честно говоря, вообще пропускать очень неприятно. Тем более в таком важном матче. Честно говоря, если говорить об обороне ошской команды, у алайцев, честно говоря, линия обороны немножко хромает. Это факт, нужно признать. И думаю, что в этом сезоне такого не будет. Потому что и в топ-лиге они довольно немало пропускали. В среднем по 1,5 мяча за матч, за сезон. Да и в отборочном раунде Кубка АФК они немало нахватали в прошлом сезоне. Все же мы прекрасно помним гостевой матч Алая в Туркменистане, как раз против Ахала. Тогда они проиграли со счетом 5-0. Да, это, конечно, был разгром. Очень острая борьба. Там Джоэль Коджи, кажется, нарушил правила. Да, так и есть. Горчичник, первый горчичник. Вполне заслуженно, конечно. Грубо сыграл Джоэль Коджи. Наверное, все-таки этого молодого ганца захлестнули эмоции. Молодой игрок, кстати, очень молодой и очень талантливый. В нем, конечно, в стане алайской команды видят второго Алия Силу, я бы сказал, последователя Алия Силы. Тоже ганский игрок. Алия Силу мы хорошо все помним, хорошо знаем. Конечно, он был главной забивной силой ошской команды. И даже подтверждая сказанные мною слова, можно сказать, что Джоэл Коджи играет под тем же 10 номером, как и Алия Сила. Но немножко не хватает. В сегодняшнем матче Алия Сила по большей части играет из глубины, можно сказать, в ложную девятку, но тем не менее остроты он очень много создает. И Тимур Талипов, да, отличный креативный полузащитник, очень грамотно действует, очень часто помогает, подключается, страхует. И в обороне успевает сыграть, и в атаке подключается. Отлично. Одним словом, игрок бокс-ту-бокс, конечно. Но есть другой вопрос. Где Адилджон Абдрахманов? Не видно, честно говоря. Хотя мы от него, конечно же, очень многого ждем. Очень тоже талантливый, сильный воспитанник ошской команды, который не раз играл в составе сборной, призывался Александром Крестининым и довольно-таки неплохо проявил себя и на международных матчах. Так, есть вынос мяча. Так, неплохо. Акрамджон Умаров здесь очень надежно сыграл. Акрамджон Умаров — это, конечно, опытный игрок, опытный защитник. Очень универсальный защитник, играет, в основном он играл на фланге, но, видим, сейчас играет в центральной части обороны и подстраховывает своих сокомандников. Итак, Ахал с мячом. Дурдиев Дидар здесь играет. Отыгрывает. Так. Есть пространство, но здесь ошибочка могла быть. Но все-таки сумели здесь газовики сохранить. Мяч. Аут. Мяч же у алайской команды. Да, так и есть. Во-во-во-во-во-во. Страсти кипят на поле. Заметно. Мансуров Шахмурод с мячом. Так, вводит мяч в игру. Нет, не успеет. Амурдин Шарифи. А так неплохо. Уже нужно побыстрее уже как-то организовывать атаку, нужно идти вперед, потому что, время есть, но оно не бесконечное. И тем более первая победа вселяет всегда уверенность перед ответным матчем, поэтому нужно максимально стараться, максимально большое количество голов забить в домашнем матче. Так, Тимур Талипов, есть навес, штрафную площадь! Неплохо здесь, на противоходе здесь действовал игрок ошской команды. Акрамджон Умаров, да, он самый.
неплохо подключался, пробивал, но вот, из-за инерции как бы он выбегал сразу, ему как бы перенаправить мяч в сторону ворот не удалось, но тем не менее сумел пробить. Сумея он в створ ворот попасть, возможно, было бы очень даже опасно. Батыр Бабаев с мячом. Так, нарушение правил. В центре. Так, неужели Горчичник? Так, ждем разъяснительные работы оманского специалиста. Да, против Дурдиева, конечно, здесь. Так и есть Дурдиев. 11-й игрок. 11-й игрок, говорю. 11-й номер туркменстанской команды Дурдиев Дидар здесь получает желтую карточку. Вторая желтая карточка за сегодняшний матч. И сыграл довольно-таки грубо против Акрамджона Умарова, который буквально несколько мгновений назад поучаствовал в опасном моменте у ворот туркменистанской команды. Мы видим, как оманский специалист проводит разъяснительную работу между игроками. Итак, стандартное положение. Очень много стандартов, очень много борьбы, очень много нарушений правил. Ну, оно и понятно. Матч очень важный. А я напомню, уважаемые телезрители, победитель этого поединка, точнее, этой стадии, если Алай, дай бог, конечно, если он победит по сумме 2 матчей Ахал, то в следующем раунде он встретится с таджикистанским Худжантом. Если Худжан победит, то попадет в групповую стадию Кубка АФК. Станет 4-й командой в группе. Так, Джоэл Коджо в атаке. Есть! На штрафную площадь и Батыр Бабаев. Хороший голкипер. Хороший голкипер, хочется отметить. Очень уверенно и надежно играет. И во многих моментах он, конечно, затащил. Итак, контратака в исполнении Дидара Дурдиева. Так, туркменстанский Ахал в атаке. Есть прострел, но Абдуазиз Макхамов на месте. Отлично, отлично действует кипер ошской команды. Ну, Абдуазиз Макхамов — это уже проверенный временем и многими матчами надежный голкипер. Основной вратарь ошской команды и голкипер национальной сборной Таджикистана. Кстати, у Абдуазиза Макхамова в конце 2019 года, в этом году, истекает срок контракта. И пока что неизвестно, продолжит ли он карьеру в стане желто-черных или все-таки сменит команду. Ну, потеря, конечно, Абдуазиза Макхамова, это, конечно, ощутимая будет. Поэтому, скорее всего, Алай постарается удержать этого кипера. Так, есть навес, штрафную площадь. Джоэл Коджа очень глубоко в центр спустился. Пытался помочь, но не сумел зацепиться за мяч. Так, Ахал в атаке. Нарушения правил не было. Нужно играть, нужно прессинговать. Так, мяч до сих пор у Ахала. Туркменистанцы бегут в атаку. Так. Отыгрыш. Неплохой, кстати, отыгрыш. В стеночку они друг с другом сыграли. Здесь игрок по 10 номерам. Абылов Гуваныч и Тагаев Эльман. Неплохо действовали с друг другом, как говорится, пинг-понговый футбол, короткие перепасовки и, конечно, скоростной прострел. Но защитники, да и Абдуазиз Макхамов сыграли очень надежно. Так, ошибочка, ошибочка, прям под ноги своему сопернику отдает здесь игрок ошской команды. Так, неплохо, так, перепасовка. Амурдин Шарифи. Нет, не удалось зацепиться за мяч, ошибочка. Еще раз ошибочка, на этот раз в исполнении Ахала и аут. Так, после забитого гола как-то вот игра протекает в каком-то, знаете, непонятном режиме, я бы сказал. Ну, непонятно в том смысле, то, что вот не прослеживается какая-то четкая тактика, не прослеживаются какие-то такие четко выверенные действия, и непонятно пока что. Очень много браков, ошибок и той, и у той, и этой команды, поэтому игра очень скомканная. Видим, как помощник тренера и вообще тренер Бахыт Маматов стоит у кромки поля, дает указания своим игрокам. Так, вынос мяча, Тимур Талипов. Так, Джоэл Коджа на всех парах мчится до мяча. Ну, конечно, далековато было. Но, тем не менее, мы знаем, Джоэл Коджа очень старательный такой парень, очень такой, знаете, целеустремленный. Он всегда отрабатывает, выкладывается на максимум. И этим он, конечно же, всем нравится.
есть игроки, честно говоря, которые халтурят, честно говоря, откровенно говоря, мы это хорошо знаем, которые, ну, не доигрывают моменты, там, не дожимают, не добегают, но Джоэл Коджи это тот игрок, который всегда добегает, всегда дожимает и всегда старается. Этого у него, конечно, не отнять. И выносливости у него все хорошо. Одним словом, конечно же, кардио у этого игрока очень хорошее. А вот с мячом Ашимов Гурбангулы. Так, отличный корпус, Тимур Талипов. Жестко, но тем не менее очень эффективно он сыграл. Было ли нарушение? Или все-таки аут? Да, аут. Не было нарушения. Ну да, сыграл плечом, корпусом. Было грубовато, но тем не менее в рамках правил. Потеря мяча. Хал с мячом. Прострел на левый фланг. Зацепись здесь за мяч игрок под 17 номером Тагаев Эльман, то, возможно, было бы опасно. Я напомню, уважаемые телезрители, что вы смотрите в прямом эфире на телеканале ЛТР. Также трансляция матча идет на YouTube-канале Кыргызспорт ТВ и на официальной страничке в Фейсбуке телеканала ЛТР. Мына урматтуу телегөрүүчүлөр, биринчи таймдагы өзүнүн жарым бөлүгүнө дагы жетип калды, бирок эсеп саны бизде дагы деле өзгөрүлө элек. Эсеп саны 1-0 алдыда Түркмөнстандык Кахал командасы, бирок ошентсе дагы Алай командасы учурда өз оюн таап, учурда болгон күч аракетин эсеп санын теңөөгө жумшап жаткан кези эң башкысы ушул аракеттер бир жакшы дивиденд, жакшы бир жемиштерди алып келет деп ишенип турган кезибиз. Топ менен Алай командасы алыска чарылган топ, чындыгында кыска ойносо туура болот беле. Бул жактан аралык алыс болуп калды дагы, топко үлгүргөн жок. Бири-бирин жакшы түшүнө албай калышты окшойт. Аба ырайы өзүңүздөр көрүп тургандай Ошто чындыгында идеалдуу эмес, салкыныраак, бирок ошентсе дагы Ахматбек Сүйүнбаев атындагы стадиондо учурда жергиликтүү көрөрмандар жык-жыйма толгон трибуналарда, берке трибуналарда чындыгында дал ушул негизи эле Алай командасынын көрөрмандары Кыргызстан футболунда эң бир күчтүү, эң бир мындайча айтканда активдүү десек дагы туура болот. Анткени орточо эсеп менен өткөн сезондун жыйынтыгында Алай командасынын беттештеринде орточо эсеп менен топ лигада 1000ден кем эмес адам катышып көрүп турган. Ал эми болсо АФК кубогунун алкагында 5000ге чейин киши чогуларын биз жакшы билебиз. Андыктан Алай командасына көрөрмандар менен чындыгында бардыгы сонун. Алай эмес, эсимде 2018 беле же 2018 болуш керек. Дордой командасы дагы дал ошо Ахматбек Сүйүнбаев стадионунда өз беттештерин өткөзгөн, АФК кубогунун алкагында беттештеринде. Дал ошо беттештерде жергиликтүү көрөрмандар Дордойду колдоп келишкен, Алайды эмес, Дордойду дагы колдоп келишкен. Жана ал беттеште көрөрмандар чындыгында өтө көп болгон. Жаңылбасам 3000дей киши чогулган стадиондо. Бул дагы бир нерсени түшүндүрөт. Ал нерсе албетте Ошто футболду жакшы көрүшөт, чындыгында жакшы көрүшөт жана жергиликтүү Оштун көрөрмандары өтө активдүү. Ушундай көрөрмандары бар команда албетте чоң ийгиликтерди жаратыш керек сөзсүз түрдө өз талаасында. Джоэл Коджо топ менен оң канатта каршылашын алданганга аракеттенип жаткан кези жиреп кирүү аракети, чыгарылган топ, бирок рикошет болду. Эмне болду? Сары кагазбы? Ооба, Союнов. Үчүнчү сары кагаз бүгүнкү беттеште Түркмөнстандык командада экинчи ирет сары кагаз алып жатат оюнчулар. 5-чи катар сандагы Шохрат Союнов. Стандарт кабал, жакшы мүмкүнчүлүк чындыгында Алай командасы үчүн. Бул абалдан албетте максималдуу түрдө болгон күч аракетин жумшап, ушу бир кандайдыр бир жыйынтык чыгарып алыш керек. Күтөбүз бул жыйынтыктын тагыраак бул чабуулдун жыйынтыгын. Топто Алай командасы. Биз болсо Союнов Шохрат тууралуу сөз кылалы. 1992-жылкы оюнчу Союнов Шохрат 27-де жана Түркмөнстандын курама командасына дагы бир нече оюн жүргүзүп калган. Ал болсо кезек стандарт кабалда. Топто алайлыктар. Күтөбүз. Омар Мубарактын ышкырыгын. Топто 30-катар сандагы Элдияр Садарбеков Абдышата командасынын
мурдакы оюнчусу. Күтөбүз Элдиярдан идеалдуу пасты. Чыгырык жаңырды Элдияр Сардарбеков! Ой! Элдияр Сардарбеков! Кандай кереметтүү сокку! Баракелди Азамат Элдияр Сардарбеков. Жаңа айтып жаттым эле Элдияр Сардарбековдон идеалдуу пасты күтөбүз деп. Бирок Элдияр Сардарбеков мен уккан жок. Элдияр Сардарбеков идеалдуу пас эмес, идеалдуу соккуну жаратып, эсеп сан теңеде. Албетте учурда стадиондо өзгөчө маана, өзгөчө эмоциялар жана өзгөчө сүйүнүч. Баракелде мыкты сокку сол буту менен жакынкы бурчту, өйдөкү бурчка тама сокку узаткан. Албетте Тимур Бабаев бул топко жеткен күндө дагы, жеткен учурда дагы бул топту токтото алган жок. Эсеп саны бизде 1-1. Не дейбиз? Бысмылда. Пачин бар, буюрса пачин бар. Эми болсо ушул ийгиликти мындан дагы өрчүтүп, өнүктүрүп, мындан ары дагы гол киргизгенге аракеттениш керек. Стандарт кабалбы? Дагы бир Атамурзаев. Сарайып калган. Эмнеге? Бүгүнкү беттеште билбем, Омар Мубарак аябай берешен калса окшойт омандыкка адис. Бүгүнкү беттеште ушу бекер концертке билет тараткандай эле сарайып кагазды таратууда бүгүнкү беттеште. Чындыгында бул адис кызыктуу бир көрүнүштөрдү бизге тартуулады. 4-чү сарайып кагаз, 2ден сарайып кагаз, 2 командада тең бар. Экинчи сарайып кагазды Атамурзаев Нурсултан алды. Эмне дейбиз? Эми стандарт кабал. Бул ирет Алай командасынын дарбазасынын жанында, андыктан кооптабал. Эми Абдуазиз Махамов өтө бир өзгөчө бир дыкаттык менен оюн жүрүш керек. Буга чейин Элдияр Сардарбеков дал ушундай стандарт кабалдан кандай кереметтүү гол жаратканын биз жакшы билебиз, андыктан абайлашы керек. Стандарт кабал. Топто 17-нчи катар сандагы Тагифелман. Жок, экинчи дем менен экинчи чабуул аракет Ахал командасынын аткаруусунда Элмандын аракети соккуга мүмкүнчүлүк бербеш керек. Эмнеге жаппай жатат? Ай! Сокку бар, бирок голбу. Ооба. Эмне болуп атат? Эмне бул түшүнүксүз көрүнүштөргө биз күбө болдук. Жөнөкөй абал. Тагаев Элман өзү жалгыз эле кирип барып пас берди. Борбор бөлүктө Нова тозганга аракеттенди. Биздин оюнчулар бирок ошентсе дагы топту алыстата албай коюшпаду. Албетте коргонууда маселелер бар. Чындыгында көрүнүп турат, билинип турат, андыктан өзгөртүү кириш керек. Оюндун жыйынтыгынан өзгөртүү кириш керек оюнга. Албетте мындай оюн менен Алай командасы АФК кубогунда алыс бара албайт. Бул ачык сөз. Чындыгында кандай менин сөздөрүм кандайдыр бир деңгээлде катуу тийип калышы мүмкүн, урматтуу көрөрмандар. Бирок ошентсе дагы моюнга алыш керек. Бүгүнкү беттеште жөнөкөй, мындайча айтканда жөнөкөй кооптуу мүмкүнчүлүктөрдө гол өткөзүп алып атат Алай командасы. Андыктан ыкчамыраак, дыкаттык менен оюн жүрүш керек. 2 стандарт кабал, 2 гол Ахал командасында. Чабуул деле Ахалда көп болгон жок. Болгону гана өзүнүн стандарт кабалдар менен 100% деңгээлде колдонуп жатат. Жыйынтыгында гол жаратууда. Ал эми болсо Алай командасы канча аракет кылып, оюндун биринчи таймдын жарым бөлүгүндө гана эсеп сан теңей алган жакшы билебиз. Андыктан Ахал командасы чындыгында эгерде ушу чабуулдардын ийгиликтүү аткаруусу боюнча статистика жүргүзө турган болсок, албетте бул жактан чындыгында Ахал алдыда. Оюн эрежеси бузулду. Дурдиев Дидарга каршы 11-чи катар сандагы оюнчуга каршы оюн эрежеси бузулган. Стандарт кабал. Качанкы стандарт кабал чындыгында менин эсимде жок. Калп айтпасам бир 10 окшойт. Өтө көп оюн эрежеси бузулду бүгүнкү беттеште. Андыктан бүгүнкү беттеш өзгөчө бир эмоционалдуу болгон байкасак болот. Чарылган топ сол канатка. Ахал топ менен Адилжон Абдрахманов аракеттенүүдө. Ой. Өтө катуу кагылышуу орун алды. 19 катар сандагы Мансуров Шахмурод жеңил жаракат алган жок деген үмүттөбүз. Бул оюнчу албетте командага керек. Жолкожо
Топту сактай алган жок. Экинчи кабатта ийгиликтүүрөөк акал оюн жүргүзүү, бирок ошол кезде Адилжон Абдрахманов оңунупка топту чыгарып берүүдө. Алай командасы чабуулда. Чыгарган топ рикошет жана жыйынтыгында акал командасы шашылыш түрдө топту алыстатканга аракеттенүүдө, бирок азырынча ийгилик коштогон жок Алай командасын. Дагы бир оюн эрежеси бузулду. Эмне ышкырык жаңырып жатат? Чындыгында ооба кагылышуу болуп атат. Эми негизи эле бүгүнкү беттеште Омар Мубарак, башкы арбитр Омандык Хадис чындыгында өзгөчө активдүү. Бир чети бул дагы негизи кандайдыр бир деңгээлде оюндун дагы мындайча айтканда динамикасын бузат десек болот. Эми бузат деген себеби ушул ар бир оюндун өзүнүн ыргагы, динамикасы болот эмеспи? Анан кайра деле стандарт кабалдарга барганда бул дагы бир аз кандайдыр бир деңгээлде ыргакты бузат. Эмне деген башламандык? Түшүнбөстүктөр бул жактан. Ышкырыкты эртерээк жаңырткыла деген доомат менен 29-катар сандагы Давлетжан Баратов калыска кайрылып жатат жана ошол эле кезде оюнчулардын дагы ортосундагы түшүнбөстүктөрдү байкасак болот. Билбейм. Эми чындыгында мен негизи өзүм ар дайым ушул калыстардын жумушуна көпчүлүк учурда мен баа бербейм, бирок бүгүнкү беттеште урматтуу футбол көрөрмандары, Омандык Адис чындыгында Омандык Адистин жумушу чындыгында көп суроолор жаратууда. Жок, баардыгы эле туура болгону гана ар бир нюанс, ар бир кагылышууга стандарт кабал берип, оюнду токтоткон чындыгында бир аз командаларга кыйынчылык жаратууда десек да болот. Эми бул дагы чындыгында өтө деле орчундуу маселе эмес. Негизи бир чети командалар деле өтө бир орой түрдө оюн жүргүзүп жатат. Ошондон улам дагы Адис дагы оюнга кошулганга дагы мажбур болууда. Айтор бул көрүнүштүн эки жагыты бар. Дагы бир оюн эрежеси бузулду. Башимов 28-катар сандагы Абды Башимовго каршы оюн эрежеси бузулду. Биринчи голдун автору бүгүнкү беттеште учурда майдан үстүндө. Дарыгерлердин жардамы керек экен. Демек кыска мүнөттүк пауза бизде болсо, ал пауза менен пайдаланып урматтуу тейлөөчүлөр, мен эсиңиздерге сала кетейин, сиздер ушул түз эфирде АФК кубогунун алкагындагы өтүп жаткан беттешти ЛТР телеканалы аркылуу көрүп жатасыздар жана андан сырткары дагы ЛТР телеканалынын социалдык тармакта, тагыраагы Facebooktагы баракчасынан көрө аласыз түз эфирде, жана ошол эле кезде Кыргыз Спорт ТВ телеканалынын YouTube'дагы баракчасынан түз эфирде көрө аласыздар. Биз болсо стандарт кабалдан оюн башталышын күтөбүз. Жок, ауттан оюн кошулат. Аут абалы. Фейрплей, не дейбиз? Баракелде, футболдо фейрплей ар дайым болушу керек. Бул футболдун башкы принциптеринин бири. Бийик жүктөлгөн топ чындыгында бийик багытталган, бирок топту сактай алышты. Жакшы чыгарылган пас Адилжон Абдрахманов. Адылжандын күрөшүүсү жок. Азырынча ийгилик коштогон жок. Алай командасын Жоэл Коджо кысымга чыгууда жана Батыр Бабаев топ менен. Итак, уважаемые телезрители, продолжается матч. Пока что с мячом туркменстанская команда. Есть заброс по правому флангу вперед, но никто не дотянулся. Джоэл Коджо, отличный пас! Амурдин Шарифи! Ай-яй-яй, немножко не хватило, в принципе, да и Батыр Бабаев выбегал здесь, мешал, конечно, прессинговал нашего игрока, но, тем не менее, момент-то был хороший. Конечно, этот момент проглядели защитники Туркменистана. В случае того, если бы наши воспользовались этим моментом, то, возможно, Амурдин Шарифи, конечно, бы гол забил. Он, по сути, выходил 1 на 1. Так. Давлетжан Баратов отдает пас назад на 19 номера Мансурова Шахмурода. Так, с мячом Алай. Амурдин Шарифи неплохо подключается. Так, перепасовка обратно на левый фланг. Ну, посильнее, поточнее нужно давать. Поточнее нужно давать.
Пользоваться надо такими моментами. Ребята, пользоваться надо. В этой игре ошибки не прощаются. Судьба путевки в следующий раунд зависит от этого матча, по сути, да, как бы высокопарно это не звучало, ну, потому что есть, конечно, ответная игра в Туркменистане, но, тем не менее, если результат первого матча будет довольно-таки хорошим, возможно, в принципе, можно сыграть на ничью во втором матче и тем самым получить возможность встретиться с Худжантом в следующем раунде, который ждет уже победителя этого противостояния, поэтому нужно, конечно же, очень ответственно относиться к матчу. Очень ответственно и, конечно же, нужно стараться. Так, аут. Джоэл Коджа с мячом все-таки оставил для своего товарища. Так, с мячом Алай. Желто-черный сейчас с мячом. Ошибочка. И уже, уважаемые телезрители, скажу, что на стадионе уже болельщики, конечно же, продолжают еще болеть за команду. Подбадривают. Только что звучала кричалка в поддержку алайской команды. И, конечно же, при таких-то активных болельщиках нужно играть. Нужно оставлять все силы, все старания на этом поле, чтобы добиться победы. Победа нужна, победа важна и победа очень необходима нашим командам. Потому что, ну, было бы классно, если в групповом этапе было бы сразу два клуба наших. Я напомню, что по регламенту Кубка АФК после реформ отбор на Кубок АФК проходит среди стран соседей или географически близко расположенных стран. То есть в центральной зоне, то есть в нашей зоне Центральной Азии, отбор проходит среди команд СНГ, то есть это Туркменистан, Афганистан, Таджикистан, Кыргызстан. Поэтому в групповом этапе постоянно будут играть клубы из Таджикистана, Туркменистана и, конечно же, Кыргызстана. Поэтому соперники не новые, и нужно что-то придумывать. Ну что ж, уважаемые телезрители, на этих рассуждениях мы заканчиваем первый тайм. Первый тайм выдался, в принципе, довольно-таки неплохим, но, к сожалению, пока что проигрываем. Но, опять же, еще целый тайм впереди, поэтому, уважаемые телезрители, призываю вас не отходить от своих экранов далеко, потому что через буквально 10-15 минут мы с вами в прямом эфире встретимся на этом же поле, на этом же телеканале. Раз, народ. Нормально? У нас всего лишь 4 минуты. 4 минуты, да? Вы Минуту, да. за минуту покажите. Да, прямой эфир, может быть, но будет буквально несколько вопросов, давайте тогда, наверное, это было... Хорошо, хорошо. Человек, вы далеко не уходите.
вас спросить. О чем вопрос? Просто прокомментировать ход игры, вообще, что может как бы по ходу, как бы первый про как ход игры, комментарий, да? А потом уже второй вопрос по ходу, потом сразу боишь, как это не будет времени. Вообще, то есть, общий флоу. У нас просто 4 минуты, не очень коротко, мы должны успеть уложиться. Хорошо, эмоционально, с здором, вообще расслабьтесь. Общайтесь со мной, думайте, просто видите вообще. Холодно. Очень, очень. Это специально для любителей холода. Сегодня мы мало награждали. Что ты там сказал? Ну, дайте, наверное, третий, чтобы помочь представителям, да, награждать команду Алла, там что такое. И сразу логично перейти. Ну, попробуем, по крайней мере, это сделать, да? Нам нужно сделать живо, что типа трансляции. Я знаю, да. Не-не, мы говорим о том, что награждал. И сразу на вас ведем. Да. Да. Хорошо. Они ведь первый раз постоянно делают, как получается. Да. Они не могут это, не знают этого спектакля. Ты можешь поддержку лучше. Хала? Больше на родном поле же получается. Ну, флоу сейчас выбирает. Ну, Мастерство. мастерство. Быков. Что вообще нужно для того, чтобы вот, ну, такой футбол, вот, чтобы наши выигрывали? Нам, у нас вообще, в принципе, футбол хорошо развивается так, в последние годы. Ну, понимаешь, просто поддержки нет, как-то только начинают поддерживать. Сама экономика. Денег нету. А вы действуете? Слишком далеко не один человек. Потом вместе перейдем. Я поближе. Да, хорошо. Это будет вчерашний.